Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Насридин Исанов айылдык аймагынын Чештөбө айылында турабыз. Чештөбөдөн Асамидинден ушул кара кунан чыгат экен. Сиздерге маалымат берип, жеткирип өтөбүз. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кунанды жакшылап байкаңыздар, мына жылоолорун көрүңүздөр. Кандай кунан болду, Асамидин маалыматты берет буюрса. Мына лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Мына көрүп турасыздар, кунандын күчтүүсү чыгат экен бул чыгарылышта. Риза чабандез минип көрсөтөт экен. Риза, алып келем, токтот, токтот, ушундай токтотчу эми. Только жылоо менен го жаныбар. Асамидин, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, ака, өзүңүз жакшысызбы? Жакшы. Чым кара кунан чыгат экен да жаныбар. Кунан дедиң, э? Кунан, ака. Кунандын күчтүүсү, ака. Кунандын күчтүүсү. Эми кунан тууралуу маалыматты берели. Кунан дедиң, эми 2 жаш. 2 жаш. Пешенесинде эч бир жеринде эме жок экен. Кулактары жаман чоң го мунун. Кулактары, ака, баштары өтө келген. Риза, наракка бурчу эми. Ака, жашы Токтот. 2 жашар. Кайтара берем. 65, ака. 65 чыгабы? 65 чыгат, ака. Токтот. Болду, кайтты. Бул баш деле жаман бийик көтөрөт го жаныбар, өзгөчө. Бир, ака, 15 күндөн бери ушу Риза минип үйрөттү, ака. А, жаңы үйрөндүбү? Ооба, бизге азоо келди эле да. Төрт туяк таза, а? Таза, ака, жакын. Такалары жаңыбы? Биринчи така мына. Биринчи така. Ооба. Тарбия эми минилип үйрөнүп атат. Породасы кандай болду? А, Породасы кандай? ака, бул эми эгасы айтканды айтайын, атасы Европа деди. Энеси Россиядан келген жылкы деди. Европанын баласы экен да? Баласы, ооба. Аргын. Аргын да. Чатышкан. Наракка бурсаң, мына баш кабак, мына сору, чаткаяктарын көрүңүздөр. Жакса байланышасыздар. Так. Жаш нерсе экен да эми, а? Жаш. Эми 2 жашар, ака. Ал өсөт буюрса, келечеги алдыда. Ооба. Риза, бастырчы мындай. Секин эле бастыр. Төмөн бастырчы, басыгын. Басыгын дагы көрөлү. Мынакей кличка койдуң, койбодуң буга? Койбодум, ака. Алган адам өзү коюп алат. Кара кунан эле. Кара кунан, а. Риза, эми ошол жактан баягындай жылоолорчу, жылоолорун келтирипсиң эми. Жылоо, ох, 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 мына сөз жок жылоолоруна. Кайтар. Болду, токто, токто, токто. Жаныбар. Ушу чабандез өзү үйрөттүбү муну? Ооба, ака, ушу мени үйрөттү. Колго жоош эле экен, тээп, тиштеп. Өтө жоош, ака. Эми тарбиясы 100% болбосо эми, ака, 80 болуп калды. 80 болуп калды. 80 болуп калды, ооба. Аз маз. Эми буга да токтот эми, болду. Так. Дагы Сен керек. улакка келгендейсиң, укам, э? Ден соолугуна, жеп ичине жооп бересиң буюрса, а? Ден соолугу, жеп ичишине, ака. Тээп, тиштеп жаман өнөрү жок бекен? Жок, өтө жоош. Колго жоош. Жоош, ооба. Мына баштарын бир тартып коюң, ака, мына баштарын. Кулактарын бир тартып коюң. Башта мынандай чоң экен, э, кулактары. Как келген акыйкат. Көкүрөктөрүнү. Наракка бур эми, Риза, үстүндө эле. Болду, кыска көп. Болду, секин эми. Үстүлөрүн ат кунанды арыктатсыңар, а? Ооба, ака, мени үйрөттүк, ака. Мени үйрөндүбү? Ооба. Эми Асамидин баасын айт. Секин бастырчы. Ака, эми баасы, ака, мага да жакшы пулга келди. 3300 доллар, ака. 3300 доллар. Ооба, жакын, ака. Жакыныбы? Ооба. Номерлериңи айт. Аз маз өтүп берем. Жол жобосуна доставкалар болот, а? Болот. Номериңи айтып өтсөң эми. 508 менен. +996 508 менен 73 73 60 05. 60 05 номери Ака, менен о, неде битта байланышасыздар. өтөгө бошотсун. Кое берсинби? Риза, о, ылдыйдан битта бошотсун, укам. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Күлүк. Эми жылоолобой туруп кое берчи Жөн онда. кой бер. Күлүктүгүн. Мына жүгүрүштөрүн дагы көрүп турасыздар. Болду. Мына чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Шыны менен саламатта калыңыздар.